Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 24 декабрь 2024 жыл. Мен сиздерге Горбанияда жайгашкан мына ушул төрт кабаттуу домдун төртүнчү кабатынан сатыла турган бир бөлмөлүү квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Адреси Масалиев 69, серия 104. Анан квартирабыз ортодо жайгашкан, угловой эмес, крышасы жабылган, ремонту орто. Эң негизгиси, сериясы 104. Мына чоң жолдун бою экен, Масалиев көчөсү. Ориентирде сиздер мынау Салам деген дүкөнгө алсаңыздар болот. Алсаңыздар, жанында Салам деген гостиница бар. Алсаңыздар, мына жерде мектеп бар, туугандар. Ушундай чоң жолдун бою. Сатылуучу квартирабыз үчүнчү подъездде, төртүнчү кабатта. Төртүнчү кабатка чыгасыздар. Подъезддери ремонту орто экен. Сатылуучу квартирабыз ушул. Серия 104, төртүнчү кабат, бир бөлмөлүү квартира, жалпы аянты 36 квадрат метр. Ремонту деле жакшы. Эң негизгиси, угловой эмес, крышасы жабылган, эч кандай суу өтпөйт. Асты полу жыгач, дубалдары обой, айнек терезелери бүт баардыгы пластик. Отоплениясы дагы жакшы, жылытат экен, туугандар. Эң негизгиси, центр, сонун, чоң жолдун бою. Так, квартирага кирип, бул жака түз жүрүп келсеңиздер, могул жакта санузел, бул жакта болсо кухнясы, а бул жакта болсо зал, конок бөлмөсү. Мына отопление батарейкалары бар, ысык экен. Эшиктери деле пластик. Чыксаңыздар, балкону, туугандар. 105 менен 104түн балкондору окшош болот чоңдугу боюнча. Караңыздар. Жакшы, алып өзүңүздөр бир аз ремонт кылып жашай берсеңиздер болот. Кааласаңыздар, азыр квартирага берип койсоңуздар дагы өтө актуальный бизнестерден бири. 18 миңге жөн эле снимать этет ушул квартираны, туугандар. Квартира издегендер өтө көп азыркы учурда. Анан жакшы жери, могул айнекти ачсаңыздар, мындай ачылат экен могу. Ал жерден ошо Масалиев көчөсү бүт баардыгы көрүнүп турат. Локациясын түшүндүрдүм, а? Адреси Масалиев 69. Так. Балконун көрдүңүздөр. Балкону жакшы, таза эле экен. Эми жүрүңүздөр. Бул жактагы башка комнаталарын дагы көргөзүп берейин. Так, бул жагы кухнясы. Анан мына буюмтайымдарды көрүп атасыздар. Холодильник, стиралка баардыгы калат. Природный газ деле бар. Ушундай. Отопление кухняда деле бар экен. Жакшы. Сонун лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарыңыздарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип коюңуздар. Балким, ушундай квартира издеп жүргөндөр. Мына көк болуп турат го, ушул мектеп, атын билбейт экенмин, туугандар. Өткөндө бирөө комментарийде жазды эле, эстен чыгып калыптыр. Анан адашпасам, 2 жума мурун ушул домдун экинчи кабатынан бир комната тартканмын. 24 сааттын ичинде сатылып кеткен, туугандар. Ушул сыяктуу бир комната болчу. Андыктан колдон чыгарбай алып койсоңуздар жакшы болчудай. Мына санузел, э? Туугандар. Так. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, квадрат метр 36, угловой эмес, төртүнчү кабат, крыша жабылган. Баасы 41 500 долларга бааланды. Анан кеми бар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик.